Азаттык плюс, жаштардын берүүсү, Азаттык плюс. Демек, бул Азаттык плюс. Азаттык плюс ушул кабинетте отурат. Биз азыр Азаттыктын кеңсесинин үчүнчү этажындабыз. Бул сиздер менен Акан Иманов. Карабайсыңар, баардык биздин кабарчылар наушниктерин кийип, аябай кызуу иштеп жаткан учуру. Акан, азыр эмнени даярдап атасың, Акан? ТВ сюжет. Эмне ТВ боюнча? Пикир. ТВ пикир. Билим берүү системасы боюнча. Так, биз азыр карап көрөлүчү дагы кимдер эмне кылып атканын. Бул жерде биздин красавицабыз отурат. Чоңуз, саламатсызбы? Бизге интервью берип коесузбу? Биз журфактын биринчи курсунун студенттерибиз. Эмне деп сиздерге интервью керек? Жакшы журналист болуш үчүн эмне кылыш керек? Эң негизгиси, жакшы журналист болуш үчүн жакшы медианы табыш керек. Жакшы медианы? Аха. А сиз ошол медианы таптыңызбы? Мен, албетте, таптым. Азаттыкта иштеп атам, эң сонун медиа. Вау! Биз дагы Азаттыкка кантип орноштсок болот? Биздин координатор бар, Төрөкул Доров деген, ошо менен байланышсаңыздар болот. Мен телефон номерин айтып коеюн: 62 74 90. Ой, рахмат. Эчтеке эмес. О, бул Эдил байке, саламатсызбы? Без комментарий, без комментарий. Мен бошоп атам, анан берем. Эми автограф берип коесузбу? Жок, анан керек, анан азыр бошоп атам. Бирөөлөр мынтип аябай катуу иштеп аткан учуру. Мен чалып аткан себебим, жанагы сүйлөшпөдүк белек, сен карап көрөм деген экен. Балдар бар бекен? Оу. Эркин? Мага Эркин. Ладно. Рыскулбеков. Мешать этпейбиз, кеттик. Ал болсо. Биз өзүбүздүн трипибизди уланта беребиз.